Коронавирус менен дүйнө жүзү күрөшүп жатат. Бирок бул илдетти жайылтпоого оңой жолдору бар. Андыктан бир жолу колдонулган бет капты кайра колдонбогонго чакырам. Антисептикалык каражаттарды колдонууга чакырам. Колду кайра кайра самындап жууп турууга чакырам. Эл көп жүргөн коомдук жерлерге барбоого чакырам. Бөлмөңүздү бат бат желдетип турууга чакырам. Жумушуңузду үйдөн уюштурууга чакырам. Жөтөлүү жана чүчкүрүү гигиенасын сактоого чакырам. Коомдук транспортту колдон келсе азыраак колдонууга чакырам. Мамлекеттин коопсуздугуна кайдыгер карабай, айтылган эрежелерди сактоого чакырам.